Ийгилик кантип жаралат? Ийгилик жөн эле өзү эле келип эле жаралып калбайт. Ал сиздин жасаган ишиңиздин жыйынтыгы. Ийгилик жаратыш үчүн адамга эмнелер керек? Эң эле биринчи бул өзүңүзгө болгон ишеним. Экинчи, максат коюш керек. Ар бир адам максат коюп, максатка жараша план менен иш алып барууну үйрөнүш керек. Үчүнчүдөн, ошого карай аракет. Ушу үч нерсе сизде болгон болсо, анда сиз чоң ийгиликти жарата аласыз. Эң биринчиден, өзүңүзгө болгон ишеним болсо, Кудай Таалам ар бир нерсеңизди, эмне ойлосоңуз, ошонун баарын ишке ашыра берет. Экинчиден, максат коюш керек. Адамда план болбосо, эч нерсе жасай албайбыз. Мисалы, карта болбосо, биз кантип адрестерди табабыз деген сыяктуу, сиздин да планыңыз болуш керек. Үчүнчү, ага карай аракет. Эгерде адамда аракет болбосо, кантип ал жөн эле өзү келип калат? Үзүрлүү эмгек жасап, ошол максатыңызга карай күнүгө бирден кадам аракет жасай берсеңиз, сиздин каалоолоруңуздун баары ишке ашат.